Мындан 2 жыл мурун, тагыраак айтканда, 2014-жылдын июль айында Айзада Кожобергенованын аянычтуу тагдыры тууралуу баяндаган элек. Өзү биринчи топтогу майып экенине карабай, жаңы төрөлгөн уулу менен жалгыз батирде күн кечирчү. Андан бери арадан 2 жыл өтүп, бул каарманыбыз жөнүндө жагымдуу жаңылыкты угуп, дароо жашап жаткан жерине барып, кубанычын тең бөлүшүп, азыркы жашоо шарты менен таанышып кайттык. 2 жыл мурун Айзада айым бизге берген маегинде үйлүү болсом деген кыялын айтты эле. Көктөн издегени жерден табылып, мына мынтип үйлүү болуп олтурат. Буга себепкер болгон Азамат Байматов аттуу кыргыздын кайрымдуу жараны экен. Ал 2 жыл мурун Айзада Кожобергенованын тагдырын Супер KG порталы аркылуу көрүп, жардам берүүнү максат кылган. Ошентип, өзүнө окшогон кайрымдуу замандаштардын салымы менен Айзада Кожобергеновага жаңы үй тургузуп беришиптир. Атам сатып алган бул жердичи. Илгери 83-жылдан бери сатып алган. Анан Азамат келди, келип, анан акыбалымды сураганы келипти. Ал дагы Таластын эмесинен, Жөн арык деген айылы бар экен. Жөн айлык, Жөн айлыкпы, Жөн айлыкпы, Жөн арык болсо. Жөн арык, Жөн арык, ошол жактан экен. Ошол жактан кулуну мага учурашам деп келип эле, ошо үйдүн ушундай болгонун көрдү да, анан: «Өзүм колум алам, эже», — деди. Сайтка чыгарды. Анан ошонун эмгегинен, ушинтип Азаматтын эмгеги менен, элдин эмеси менен ушинтип үйлүү болуп калдым. Буюрса, киргенин турам. Ошондо Азамат жөн эле сиздин баягы тагдырыңызды көрүп эле, жардам берейин деп келип. Келип эле ушинтип калды. Бул үйдү ремонт кылууда, ушул үйдү тургузууда Азамат байкенин өзүнүн каражаттары кеттиби? Өзүнүн каражаты да кетти, анан элим жардам берди. Эл, карапайым эл эле, чоңдордон деле анча, чынын айтсам, эме болгон жок. Терезе, эшикти бир байкелер эметип беришти. Терезени 8-марта подарка кылып алып келишти мага. Эмени, эшикти болсо туулган күнүнө алып келишти. Жакында эле ошо даталарга карап алып келишти окшойт. Эми үйүңүздү тааныштырбайсызбы, Айзада эже? Эми үйүмдү биринчи залда тааныштырайын. Биягы зал. Бүт эле Азаматтын тандоосу менен болуп атат. Мен өзүм бара албайм да. Жылуу, жылуу пол болду, от жага албайсың деп эме кылышты. Биягы спальный, уулум экөөбүздүкү. Эми ичине көчүп эле кириш керек, баары бүттү. Усталар деле Таластан келишти. Алар деле көбү мага бекер кылып, жардам кылып беришти. Бияк кухня болбой болду. А мебелди дагы эме кылабыз дейт, заказной жасайбыз дейт, баарын запись кылыпчы, запись кылып беребиз Ошо мындай деди. Запись кылайын деп атышат да. Раковинаны да мындай жабысыраак, тигин жабысыраак кылып, ошо кылса мага ылайыктап атышат окшойт. Ушундай кылабыз деди. Бияк болсо эме, ванна. Баардык шарттары менен сизге жакшы болуп атырбайбы? Баардыгы менен бүтүп атат. Мен мындан 20 жыл мурун эметтим эле, 40ка чыкканда үйлүү болушум керек, мага семьялуу болуп калышым керек депчи. Андан бери 20 жыл өттү, ошондон бери тиленип жүрүп, ошо тилегиме жеттим. Азамат мырзадан тышкары Айзада Кожобергенованын тагдырына кайдыгер карабаган чет өлкөдө жүргөн кыргыздын улан кыздары да жардамга кол сунушуп, кем карчын алып беришкен. Мен Айзада эжени интернеттен көргөнбүз. Интернеттен көрүп, анан көргөндө аябай мындай бир жүрөгүм ооруган да. Анан жакындан келип акыбалын сураш мага аябай кызык болду. Анан кийин келип издеп, телефонун алып, анан кийин издеп келсем, ошо эже үйдө экен. Анан ошол ойду ойлоп, видео, кичинекей ролик тарттым. Инимди алып келип алып, экөөбүз ролик тартып, анан жалпы элге кайрылып, анан ошол мен кыргызмын деген жакшы мындай жүрөгү кыргыз деп соккон жигиттер, келгиле, ынтымак биримдик менен ушундай бир жакшы иш кылайлы деп чыгарганбыз. Чыгарсак, ошону эл колдоду. Ошонун аркасынан мына, Кудайга шүгүр, бүгүн Айзада эжени сүйүндүрүп, үйлүү болушуна себепкер болуп атабыз. Кышында жаңы жылга эжеге бир жакшы эме болсун, подарок болсун деп, жаңы жылдын алдына аябай аракет кылганбыз, могу ушул эки комнатанычы киргизейли деп. Анан эжени киргизип, ушул жерде чогуу отуруп, дасторкондо жакшы каалоо тилектерди сүйлөп, аябай мындай ошондо да сүйүнгөнбүз. Анан жакшы ниет кылганбыз. Эми, Айзада эже, кудай буюрса, могу чоң тамды да бүтүргөнгө аракет кылабыз. Анан аяк бүтүп калса да, чоң той болот деп, эми буюрса, ошого ниет кылып атабыз. Бул тамдын бүтүшүнө примерно бир 8 айдай болду. Могу чоң тамды баштагангачы, Айзада эже, примерно 8 айдын тегереги болду да. Алдыда сөз болгондой, мындан 2 жыл мурун Айзада айым жаңы төрөлгөн уулу менен жалгыз калган эле. Анткени уулу 6 айлык боюнда болгон кезде жолдошу кетип калган. Андан тышкары апасы, бир туугандары да Айзада Кожобергеновага таарынганда мамиле кылып, катташпай жүрүшкөн. Убакыт өтүп, ал таарынычтар унутулуп, азыр апасы менен бир короодо турушат экен. Апам айтпай жүрөм уулду болгонумду депчи. Анан бир туугандарыңыз тууралуу жакшы мамиледе эмеспиз, азырынча мага таарынып атышат дебедиңиз беле. Азыр учурда кандай мамилеңиз? Азыр жакшы, жакшы эле. Уулумду жакшы көрүшөт, главное. Айзада эже, анан баягы жолдошуңуздан кабар барбы? Уулу чоңоюп калыптыр. Жок, дайыны жок. Мен деле эме кылдым, күткөн деле жокмун, ойлогон деле жокмун. Главный, балам бар. Мунун өзү Америкадан бери жана Туркиядан бери көрүнүп аткан, Канададан чалып атышат. Канададагы, Швейцария деген өлкөлөрдөн чалып атат. Эми аяктын баары көргөндөн кийин Бишкек кантип көрбөсүн? Кыргызстандан, даже Кыргызстандын телесинен да кетти, телевидениясы да берди. Анан көрүп аткандыр. Эми өзүнүн баласы бир экени жоголуп, башка бирөөдөн көрүп калсаң деле, өзүңкү экенин жүрөгүң сезет го. Анысы кандай, баласын деле сезип алса керек өзүнүкү экенин. Кетиши да копия ошол. Эми өзүңүздүн ден соолугуңуз жакшы элеби? Өзүмдүн ден соолугум ошо балам менен эле, анан могу үйүм эле алек болуп атып, аны деле эметпейм. Ден соолукта эме анда санда эметип калам, ооруп калам, бирок маани деле бербейм ага. Баламды таштай албай атам да, больницага жата албай атам. Анан 2 жылдан бери, почти 3 жылдан бери эме кыла элекмин, лечение кыла элекмин. Адам адамга тирек деп бекеринен айтылбаса керек. Айзада Кожобергенованын учурдагы бактысына чек жок. Анын тагдырына кайдыгер карабаган деги эле арабызда кайрымдуу замандаштар көп экени абдан кубандырат.